Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Кыргызстандын жарандарына Россиянын миграция мыйзамдарындагы маанилүү өзгөртүүлөр тууралуу эскертет. Министрликтин маалыматына ылайык учурда Россиянын аймагында миграциялык мыйзамдарды бузган 71 949 кыргызстандык жаран бар. Ага эмгек жана жарандык укуктук келишим түзүү, дактилоскопиялык каттоодон, медициналык текшерүүдөн өтүү же миграциялык каттоого туруу жөнүндө маалыматтын жоктугу кирет. Министрлик 2025 жылдын 1-январынан тартып 1 календарлык жыл ичинде чет өлкөлүк жарандардын РВП убактылуу жашап турууга уруксаат же эмгек жарандык укуктук келишимсиз болушун 90 күнгө чейин чектөө жөнүндөгү Россия Федерациясынын федералдык мыйзамы күчүнө кирээрин эскертет. Бул мыйзам буга чейин 3 ай сайын мезгил менен чыгып туруу жана кирүү тажрыйбасын колдонгон жарандарга таасирин тийгизет. 2025 жылдын 5 февралынан тартып Россия Федерациясынын аймагында мыйзамсыз жүргөн жарандар үчүн чыгаруу режими иштеп баштайт. Тартип бузуулар контролдонуучу адамдардын реестрине киргизилет жана чектөө чараларына дуушар болушат. Россия Федерациясынын мыйзамдарынын белгиленген милдеттерин аткарбоо депортацияга жана адистештирилген мекемелерге жайгаштырууга алып келет, деп айтылат маалыматта. Министрлик кыргызстандыктарды терс кесепеттерден сактануу үчүн белгиленген талаптарды сактоого чакырат. Жарандар өздөрүн Мигрант Чекит KG Чекит порталындагы тизмеден текшере алат.